Бүгүн өчкө акшарга Дөшүп табият ээлери жана кайып пирлердин акшарга Манас атабыз калган дүйнөбүзгө кайып башаткан уруктар коргоо Манас дүйнөсү, Манас ааларына, Манас О Жараткан аалам, кудуреттүү Жайыл ата, арбаңыз астыңызга тогуз жолдун тобунда өзүңүздүн керемет күчүңүзгө, ата бабаларыбыздан келе жаткан уруу салтыбызды, наркыбызды улап, жер тайып, суу тайып, бүгүн астыңызга келип, өргөңүздө отуруп, ак бата жайып, акыңызга эм болсун, акыңызга дем болсун деп, ошол айдан тегеректеги аталардын астына чыкканы, аттанганы өзүңүздүн уруксатыңыз менен, өзүңүздүн буйругуңуз менен, Жараткандын буйругу менен, Жараткандын уруксаты менен астыңызга бир ой, бир тилек менен жакшы эле нерсени жаратам деп астыңызга келдик. Жайылган ак батабыз, ак дасторкон, ак тилектерибиз акыңызга эм болуп, акыңызга дем болсун. Билбегенди билгизип, туйбаганды туйгузуп, колтугубуздан таяп сүйөп, коштоп жүрүңүз. Ушул жерде алакан жайып отургандардын өтүп кеткен 70 ата, 70 бала, ата тектерине, энелерине, таята тайнелерине, кайната кайнелеринин арбакы жандарына сообу болсун. Акызына эм болуп, акызына дем болгон болсун. Ар бир ташлаган кадамыбыз, баскан, жасаган ой тилектерибиз, баталарыбыз, тилектерибиз ишке ашсын. Ар бири нурга бөлөп, төбөбүздөн нур жаап турсун. Элибизди, жерибизди бүгүн ушу сырттан келген башка маданияттар үстөмдүк кылбастан, кыргыздын буйругу менен, ата бабаларыбыздын руху күчтүү рухтары менен сиздер менен бизге чогуу өз чыйырыбызды улап, элибизди өз чыйырыбызга тартабыз деп, ак жалгап, жер тайып, суу тайып басып жүргөн жалпы кыргыздарга бүгүн кимде ким ушул жер тайып, суу тайып, жети дубанда жүргөн ар бир кыргыздын көкүрөгүнө көз берип, таңдайына сөз берип, ар бир кылган иши.